Күндүзү шалдырап, уйкум келе берет деп көп сурашат. Мунун себеби сиздин ички органдарыңыз: боор, өт, уйку бездин иштешинин бузулушу. Мисалы, боордун диффуздук өзгөрүүсү, май басып калуусу, майлуу гепатоз, гепатит, холецистит жана панкреатит ооруларынан да сиз күндүзү шалдырап, уйкуңуз келе берет. Мындан тышкары, тамактануудагы азык заттардын аз келиши, мисалы, углеводдор өтө көп болуп, витаминдердин жетишсиздиги дагы сизди шалдыроого алып келет. Психикалык оорулар, башкача айтканда, стресс, депрессия, такай жинденип, такай кыжырданып жүрүү дагы күндүзү сиздин шалдырооңузга, уйкусуроого алып келет. Кант диабетинде кээ биркилер көп уктап калат, а кээ биркилер аз уктап калат. Мындан тышкары, физикалык кыймылдоо аз болгондуктан жана сиздин жумушуңуз отуруп иштөөгө байланыштуу болгондуктан, сиз көбүрөөк отурганыңыздан жана акыркысы, бул сиздин түнкү уйкуңуздун аз болуусу күндүзү шалдырап, уйкуга тарта бергенине алып келет.